Салам, достор! Биз бүгүн сиздер менен туура жазуу боюнча сөз кылабыз. Кээ бир учурларда кээ бир сөздөргө бир тамганы кошуп айтып алышат. Буларга мисал: Джордж, Джамиля, ошондой эле джемпир жана башка. Ушул сөздөргө бирден тыбыш кошуп айтып алышат. Джош деген сөз жалпысынан башка тилден кирген америкалыктардын аттары. Джош дегенде д тамгасын биз кошпой эле Джош деп эле кыргызча жазабыз. Бул биздин орфографияга туура келген сөз. Ал эми Айтматовдун «Жамиля» чыгармасын көпчүлүк учурда Жамиля деп жазып алышат д менен. Бул болсо туура эмес. Туура варианты Жамиля болуп эле жазылат. Ал эми ушул сыяктуу эле джемпир сөзү, бул да башка тилден кирген сөз болгондуктан, көпчүлүк учурда д менен кошуп жазып алышат. А биздин кыргыз тилинде болсо д жемпир эмес, жөнөкөй эле джемпир болуп жазылат. Ошондой эле джунгли сөзү. Джунгли сөзүндө көпчүлүк учурда д менен жазып алышат, джунгли деп. А бул болсо туура эмес. Туура варианты джунгли болуп эле ж менен баштап жазылат. Ушул сыяктуу эле Жаныбеков, адамдын фамилиясы, Жаныбеков деп жазып алышат. Бул болсо кыргыздын орфографиясына туура келбейт. Д Жаныбеков эмес, туура варианты Жаныбеков болуп эле жазылат.